Salamatsızlar bu hurmatlı YouTube görüşçüler. Kandaysızlar. Ben dağı deli uşol Smeshnaya Sena Dükkendün ikinci toçkasındamın. O katta Alihan Soda Borborunun mağdayında Telman Stankasının canında. Nolar polnısı 200'den aksiya bol otadı. Şu ilin turgan jemperler. Baştan görsat koyren. Na içi начос. Сырты хыбычный түлөйт. Арганда расцветка размерлери бар. Келип алсаңыздар болот. Бүгүн основной бул жакта шапкалар бар. 100 сомдон 250 сомго чейин сеналары. Бүгүн кыздарыбызга, балдарыбызга обув бут кийимдерди көрсөтөм. Мындай буйрукка жаңы келген модель, новинка модель булар 1800'ден 30'dan 37'ye çeyinki размер бар. Жакшы жагы мына ул жылтырак курткалар мода болду го, ошонун мына сапожкалары. Мынадан мурда биз кийгенден сапожкалардан караганда мынолор материалдардын анча суук өтпөйт. Качестволары да сонун. Но тапаны да өтө сонун экен. Калың, зак тартпайт. Кышкыга аябай сонун экен, качествосу сонун. Буйылкы жаңы келген модельдер 1800 сомдон. Булардын ар кандай расцветкалары, ар кандай фасондору бар. Мыналар бардыгы бир фирма, фасондору гана бөлөк. Алар боосу менен, бул жакта замочкасы дагы бар. Сонун анан бул жерде чоң аялдарга, келиндерге мындай сапог бар, ичи начос, короткий модель, азыр мурдагыдай эле узун модель анча кийбей калышты. 1500'ден булар 36'дан 41'ге чейин размер болот булар. Ай, мына модель дагы өзүнчө сонун. Лакированный. А, бул жакта жалаң кроссовкалар, булар летний кроссовкалар. Булардын ценасын 700 сомдон 800 сомго чейин булар. Асылында сапожкаларды көрсөтөйүн азыр. Мынакей кичинекей кыздарыбызга мындай аляскалар мода болгон. Булар дагы сонун, удобный 500 сомдон. Алар акчасы 400 сомдон булар. 26'a çeyin razmer bar. Nalar dağı 400'den. Kişineke kızlarınızda sapoşkalar bar. No, janağı sapoşkanın jetski modeli. 1800 sonu kişineke kızlarınız bar. Nanda malutkalar dağı bar. Kişineke baldarga. Nolur bar. Nalar var, malutka baldarızga. 1000 somdon. Nalar var, kişineke kızarızga. 1100 somdon. İçi nachos zimni. Nanda ugiler var. Ugin ayva jakşı alışat. Giygenge udobny, zamoçkası hiç nesesi jok. Tigilgen. Zimni. 900 somdon aksi olgon. Замоем өлмөсө экен, о жакшы экен. Мерде мына аялдар да өзөр көрүп атышат. Мыналар бар 1000 сомдон жетскиге. Мына угинин да бир свети. Мыналар дагы бар. Самого дагы жок, мындай кийип эле кеткенге удобный. Жакшы, булардын акчасы дагы 1000 сомдон. Мынакей светтери. Иштен болсо,
Жакта галоштор, анан Ириналар бар. Мынтип көтөрөсүң үчүн мен. На детский. Мен кайсам болону. 130 сомдон. Мындай мехи барынан дагы бар. Бул деле 130 сом. Чоңдордуку 200 сомдон. Мындай Ириналар дагы бар. 160 сомдон. Налар 1000 сомдон. Налар да сонун. 500'ден ба? 1000 сомдон булар да. Налдагы сонун модель. Налар канча экен? Мындай. Келки кызарыбыз жанган келип жашайт. 1000 сомдон бул да необычный. Мыналар дагы 1000 сомдон. Давай. Бул жакта жалаң мужской кийимдер бар. Буларды өзүнчө бир видео кылып тартам. Азыр жалаң эле кыздарыбызга сапожканы көрсөттүм. Келип да өзүңөр көрүп кетсеңер болот.